Ош шарындағы жолдорду муз тоңуп, тротуарларды тайгактык орун албашы үчүн милдеттеме жүктөлгөн 4 иш кана таң эртеден бери иштеп жаткан тасмалар социалдык тармактарга жарыяланды. Шаардагы негизги көпүрлөр жана көчөлөрүнүн 82 чакырымына жооптуу Ош тазалык ишканасынын кызматкерлеринин түшүгү бир азга жеңилдеди. Зарылдык чаралып, 4 мезгилге тең жарамдуу болгон 4 техника 5 ай алдын шаардын казынасынын эсебинен алынган. Асфальтка суу чачып шыпырса, кышкысын атайын жабдыктары алмашып карды күрөп, кум туз чачып жаткан кези. Азыр дөңсөлөрү көп, тайгакты катталган Амыр Тимур аймагынын негизги жолу баштан аяк сүрдүрүлүп, кум аралашкан туз чачылды. Техникаларды бүгүн биринчи жолу жумушка чыгардык. Чындыгында мындай бир эле тазалашкансы үчүн эмес, жолдордо дагы тегиз чачылып, жолдор тегиз эриткен. Ошондойдан байкалды. Биз быйылкы жылга тазалашканасы жалпы 70 тонна туз тендерге бергенбиз. Тендер болуп, бүгүнкү күндө 35 тоннасы келип түштү. Дагы 35 тоннасы бир эки күндө келет. Андан сырткары былтыркы жылдын эсебинен 23 тонна остатыбыз бар эле складта. Ошо менен 58 тонна техникалык туз, 20 тонна кум даярдалган. Карды тазалоо жумуштары түнкү саат 2:00 башталганы белгиленген. Бул аралыкта жолдорго 18 тонна техникалык туз, 6 тонна кум себилген. Ош тазалык ишканасына кышкысын тейлөө үчүн Ак Бура дарыясынын оң тарабы Айтсак Масалиев, Салиева, Тилеке Батыр, Шакиров, Абдыкадыров жана Наваи көчөлөрүндөгү көпүрлөр. Жумушчуларын өмүт менен жолдордун кардан тазаланышын тескеп турушат. Кышка даярдык катары 58 тонна техникалык туз, 20 тонна кумдун кору бар. Жолборз Бекмырза алгачкы жолу күрөксүз, кошумча кызматкерлерсиз жаңы техника менен жол тазалады. Буга чейин портер уналарына кум аралашма туз салып, атайын жумушчулар жолдо күрөк менен чачып келишкен. Техниканын ыңгайлуулугунан аз убакыттын ичинде жумушу илгерилеп, көңүлү жылыганын айдоочу айтат. Портерде чачыш элек, мурун эки курулуш менен, азыр эми өзүм жалгыз эле чачып атам. Бул техникалардын жакшы жери 4 мезгил тең кызмат кылат. Жайында суу себет, шыпырат. Кышында туз себет, алды кар сүрөт. Тазалоо жоопкерчилигин мойнуна алган калаанын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу чарба комбинаты. Курманжан датка, Лерин жана Борбордук аянттагы таң эрте тазаланганын ишкана социалдык баракчаларына жайгаштырган. 5 техника тартылган, ал үчүн 6 тонна кум, 6 тонна туз жолго себилип, жүргүнчүлөрдүн коопсуздугу каралганы маалымдалган. Бирок негизги көчөлөрдө кар жакшы сүрүлбөй жаткан жагдайлар да бар. Эми кээ бир жарандарга кайрылабыз, эми анча мынча кичинекей жолдорго кире албай калышы мүмкүн, бирок биринчи карда, бирок основной жолдорду жана эл көп басуучу жолдордун бардыгын сүрүп жетишкенге аракет кылды. Калаанын тазалыгы жана экологиясы жашоочулардан көз каранды. Жөө адамдар өтүчү тротуарларда ар бир мекеме өзүнүн айланасын тазалоосу керек деп айтылат. Аба ырайынын кескин өзгөрүүсү 22 ноябрга чейин уланары кабарланган. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.